Ассалому алейкум, кыргыз элим! Мен сиздерге бул видеодон кайрылганымдын себебин айтып кетейин. Кыргызстан өтө акыбалы оор, кырдаалда турабыз. Ушунчалык кыйынчылыктар болуп атат азыркы күндө, баардыгыбыз билип турабыз. Урматтуу кыргыз элим, урматтуу Ош, Баткен, Жалал Абад, Ысык Көл, Нарын, Ош, кыргыз жети облусунун баардыгыбыз, туугандар, биз Садыр Жапаровду колдойлук. Баардыгыбыз Садыр Жапаров үчүн ошончолук жерге бардык, чыгардык түрмөдөн, баардыгы чыгарды. Эми болсо бар поддержкаңыздарды бериңиздер. Бунун, Садыр Жапаровдун охраннигини, машинасыны баары инструментин алып салды тойбогондор. Эй, Бабанов, Атамбаев, Асан, э, силер тоесуңар, тойбойсуңарбы өзү? Эй, Асан, сен пенсияга чыккын. Эй, Алмазбек экөөңчү. Бабанов, сен кыргыз эмессиң, быды быды кыла дагы жогол. Сага айтып коеюнчу, сени министрге эч ким шайлаган жок. Сеничи, сени эл сүйбөйт, сен элди алдай албайсың. Сен Кыргызстандын баардык немесин жеп бүттүң. Алмазбек Атамбаев, сен камактан 7 күнгө суранып чыкканыңа кудайга шүгүр кыл дагы, ишиңди кыл. Садыр Жапаровго эл баардыгыбыз колдойбуз. Эгерде Бабановго, Атамбаевго, Асановго пул керек болсо, бир жолу бар, мен айтып кетейин. Бишкек жолу ачык калды. Түндө эч ким чыкпай койду, Бишкек жолу ачык калды. Чыккыла дагы, ошол жерге чыгып, шымыңарды чечип пул кылгыла. Эгерде ошончолук силерге устол пул керек болгон болсо, айтып кетейин. Атсаң, атып кет мени, мен коркпоймун эч кимденчи. Давай, элим, Садыр Жапаров үчүн до конца турайлык. Э, Тилек, сен барып парыңды эк, ар нерсеге аралаша бербе. Сенчи, баш оору болупчу, аркадагыңарга айтып кой. Кандай жети адам, эй? Кыргызстандын жети адам, жети адам, силер ойлобойсуңар, эй. Э, 7 миллион калк турат, жети адам чечип коет тагдырыны. Ишиңди кыл, эй, сен, эй, Бабанов, эй, дөдүрөп бар жок бүткөндөн кийин кирип келбей ак үйгөчү. Сага окшогон түлкүлөр уже иши өтпөйт. Быйыл эл уже түшүнүп бүттү. Кыргызстандын жеп бүттүңөр силер баардыгынычы. Садыр Жапаров, сизден мен өтө кайрылаттым. Адахан Манбаровго связьга чыгып, биримдикте болуңуздар. Биз сиздер үчүн до конца поддержка беребиз, до конца. Э, канга кан, жанга жан. Эгерде Садыр Жапаров болбосо, биз Кыргызстанда өтө кырдаал оор болуп кетиши мүмкүнчү. Анау, эй, гд бдылар, эй, мафияңарды жыштыргыла. Ол Өмүрбек Текебаев иштеген маалда мафия кылат деңерчи, а силер мафияңар өтпөйт. Ошол менин кайрылуум силерге. Алмазбек Атамбаев, сен 7 күнгө чыкканыңа кудайга шүгүр кыл дагы, ишиңди кыл барыпчы. Оп, немеңди, арагыңды ич барып. Бабанов, болду, кыл. Сен бензинди баардыгын сатып бүттүң Тажикстанга. Эми немеге келатасың столго? Силер качан Кыргызстанды ойлойсуңар, эй, жети өгүз? Качан ойлойсуңар Кыргызстанды? Биз силерге иштеп берип жүрө берекпи 30 жылдан бери? Давай, элим, вперед, алдыга! Садыр Жапаровду до конца поддержка берелик. Рахмат ушунчалык көңүл бурган үчүнүздөр.